Турмушун айтсак, кыргыздын тууруна шумкар байлаган, той берип мейман чакырсаң, ак батасын арнаган, ак жүрөк асыл кыргызым, салтыңдан сенин айланам. Ардактуу агайын туугандар, урматтуу улакчылар, сиздерди 2024 жылдын 29 декабрь күнү Ош облусунун Кара Суу районундагы Жаңарык айылында Адышев Кабылбек атанын уулу Нургазы аганын балдары Нурсултанга, Рамзанга Элмирбекке ак бата алуу максатында өтүүчү чоң аламан улакка чакырабыз. Аламанга коюлуучу сорундар: 30 топоз, 30 тай, 10 төө, 9 кара, баш байге, умрага жолдомо, алтын кур, токулуу тулпар. Дареги: Муса Балбан ат майданы. Башталышы саат 11:00-дө. Байланыш телефону: 0778 19 88 88, 0555 76 20 00. Бабалардан калган эрендердин эр оюнуна келип, бата берип кетиңиздер. Сиздерди урматтоо менен той ээси Адышев Нургазы.